Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, урматтуу Москва шаарындагы жана Питер шаарындагы китеп күйлөр, баарыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтабыз. Бабука коомдук бирикмесинин эң эле негизги иш чараларынын бири бул Китеп той маданий интеллектуалдык иш чарасы. Китеп тойдун эң эле негизги максаты тойканаларда ар кандай аттары башка болгон тойлордун санын азайтуу жана ошондой эле ошол тойканаларда ысыраптардын санын дагы азайтуу иретинде биздин Китеп той деген иш чара иштелип чыккан. Ал жакта кечке эле оюн күлкү бий эмес, ал жерде сабактарды, семинарды, баяндарды жана ошондой эле устукан эмес, китептерди элдерге белек берсе болор экенин тастыкташ үчүн, коомго жайылтыш үчүн биз Китеп той деген иш чараны уюштуруп келебиз. Ошондуктан, достор, баарыңыздарды 9-май күнү Санкт Петербург шаарында, ал эми 11-май Москва шаарында өтүүчү Китеп той аттуу маданий интеллектуалдык иш чарабызга чакырабыз. Китеп тойго келип, жан дүйнөңүздөрдү байытып кетиңиздер. Билим, максат, бийик ой, Орусияда Китеп той.